Өлкөнүн тышкы карызы 4 миллиард доллар болсо, аны жарым эле жол курууга кетиптер. Бүгүн Өнүгүү Прогресс фракциясы өзүнүн отурумуна транспорт жана жолдор министринин өкүлдөрүн чакырып, курулуп жаткан жолдордун сапатын сынга алышты. Транспорт жана жолдор министрлигинин өткөн жылга болгон отчётун бергени келген статскачынын милдетин аткаруучу Эрмек Мамыркалиев министрлик өлкөнүн негизги стратегиялык жолдорун курууга пландарын койгону менен консультанттар менен подрядчиктерди тандоо боюнча тендерлер кеч болуп, иштер өз убагында жүргүзүлбөй жаткандыгы мойнуна алды. 2016 жылы ишеним жана биримдик программасы боюнча 2016 жылга Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн иш аракет планын ишке ашырууга негизги басым жасалды. Депутаттар Карабалта-Бишкек, Маданият-Жалал-Абад жолдорунун курулушу кешеңдеп жаткандыгын сынга алышты. Маданият-Жалал-Абад жолу да быйыл кирди планга депчи. Мен мунга да ишенбейм да. Себеби азыр кече жакында барып келдик, ямашны ремонтторду кылып атат. Бул деген сөз быйыл болбойт дегенден кабар берет да. Быйыл мына азыр майга чейин деталдык календарный планды түзүп атат подрядчик. Ошол календарный планы боюнча ишти жүргүзөт. Буга чейин жолчулар жыртык тешиктерди суудан тазалабай туруп, оңдоо иштерин жүргүзүп жаткан видео социалдык тармактарда кызуу талкууга түшкөн болчу. Бул видеодон кийин бир катар жолчулар кызматынан алынган. Бирок Зиядин Жамалдинов андан жогору отурган кызматчылар жоопко тартылыш керек эле дейт. Майда звенодогу кишилер алыныптыр да. Бул жерде менимче жакшы териштирүү болбой эле силер ушундай жумушун айдап койдуңар да, ал жерде күнөөсү жок кишилер да бар мисалгачы. Бак Төрөбаев жакында эле аймактарды кыдырып келгендигин айтып, жолдордун абалы көңүл жылытаардык эмес экендигин билдирди. Биздин жолубуз талкууга атат, биздин жолубузду кредитке салып атабыз, биздин жолубуз кийин биздин балдарыбызга, мойнубузга куруп атабыз. Биздин жолубуз менен ошол жолдор менен жүрүп аткан биздин элибиз ийлеп жүрөгү ооруп, иши автокырсыкка учурап наркы дүйнөгө кетип атат. Фракция жыйынын соңунда транспорт жана жолдор министрлигинен өткөн жылга болгон иши канааттандыраарлык эмес деп табылды. Транспорт жана жол министрлигинин ишмердүүлүгү боюнча отчеттун алкагында угуп чыктык. Ошон үчүн бул аталган министрликтин иши канааттандыраарлык эмес деген биз таап жатабыз. Изат Шугуралиева, Бекжан Камзаев, сентябрь.